Ошол Жумгалдын Кызарт айылынан чыккан кызылдай акын деп койсок болот, Мундусбек Усупбек уулун чакырып алалы жана атаандашы. Өткөн жылы чоң концертин Таласка коюп келдик, элден бата алып тоюп келдик. Медер Курбаналиев, колдоп сүрөп алыңыздар. Экөө тең философ, элди сыздаткан, муңканткан акындар Мундузбек жана Медербек. Баштай бериңиз. Эй, Валя. Улгуттуу жер болдуң ордобуз, төкмөгө төрүн арнаган, эсилим элмир устатты эскерип турбуз кайрадан. Айтышка бурган көңүлүн, асыл журт, сенден айланам. Эл сагынып, эл жоктоп, эл кайгырып, эл боздоп, көкөй кести чертилет. Эл сүйүүсүң эскирбейт, эскирсе жылдар эскирет. Элдин уулу Элмирди эгем берген энчилеп, калтырып кеткен дүйнөсү караанын зоого жеткирет. Эмгегин баалап, ар кыргыз эл баатыры деп билет. Эмесең арбаңыздар, агайын, амандык сурап алайын. Салтты бузбай, абалкы саламдашып алайын. Ой муң зарын айткан элимдин, эми мундузума карайын. Эй, Валя. Ой, муке, океансың, түпсүзсүң, ой, мейкиниң чексизсиң. Аба жарып кайкысаң, алп кара куш жеткизсиң. Санатыңдын түйүнүн сан кылымдар чечкизсиң. Ысык суукка кол шилтеп, ырды кууган дербишсиң. Эл деп дайым төгөсүң, мукем, эгеменсиң, элдиксиң. Эл деп уран чакыруу эрдиги ошол эрдиктин. Кебайдыңын жиресең, кеңдиги ошол кеңдиктин. Капаска сөз камалса, кемдиги ошол кемдиктин. Андыктан сөз атасы өлбөсүн, сөз тынары кайкысында, сөз чынары көктөсүн. Сөзүң менен кишисиң, муке, сөзүң менен өйдөсүң. Мезгил баарын өчүрөт, улуу сөздөн өңгөсүн. Сөз кудурет, сөз кубат, сөз ааламдын туңгучу, сөздүн күчүн жан туят. Биз келгенден кеткенче бийлик кылып сөз турат. Тагдырыңды сөз бурат, таалайыңды сөз сунат. Учур жүгүн артынган уламадан сөз угат. Каухар таштай асылба, кары айткан сөз тунат. Сөздөн сөөк агарат, сөздөн көңүл караят. Зени дери тазалар, сөздү өксүтпөй багалат. Жалган сөздүн айткандын жакшылыгы азаят. Акыр түбүң узабайт, адил дүйнө жазалап. Азыр жалган башка чыккандай. Сөз атасын жыккандай заман келди жакалап. Куруба да кур сөздү кумга төккөн чакалап. Оодарылма замандын ооматын берди кимдерге. Антты, шертти бузгандар амалы артып жүргөндө, капас берди күн тийбес кадырын сөздүн билгенге. Каңырык түтөйт мундузум калбыстык жүрөк тилгенге. Кана кандай сөздүң айтасың? Сөз өлсө да өз өлбөс, сүрөйлөр чардап жүргөнгө. Эй, баракелде, анда Мундузбек, жооп бер. Кырамедер кызык кеп табып калдың. Кызыл тилиң таңдайга жанып калдың. Сөз жөнүндө сөздөрдүн гүлүн терип, сөз жөнүндө сөздү ортого салып калдың. Сөз өлсө да өз өлбөс, өйдөдөгү сөрөйлөрдү кеп кылып наалып калдың. Кандайлар ар заманда болуп келген, агайындын казынасын соруп келген. Кайгы муңун көбөйтүп өз калкынын каткырыгын, күлкүсүн жоюп келген. Чындыкты айткан адамга камчың үйрүп, чыркыратып жалгыз атын союп келген. Кан алдында кандайбыз деп ак кийизди кара башыл кишиден ай союш берген. Мителердин айынан илгери эле медеке миңдеген мигранттар болуп келген. Берендер элди ойлобос акмак болуп, бейбарыстар кулдук атка конуп келген. Тонун сыйрып жонундагы доңуз бийлер, токтогулдар Сибирде тоңуп келген. Кара башым бектер ойлоп жаткан кезде казактар жөө жакынга конуш берген. Корсоңдогон чоңдорго биз түз айталы, коркпостон элдин муңун биз айталы. Коңуз дүйнө мүлк эмес экөөбүздүн, колубузга Кудайым комуз берген ай. Ой, медеке, караңгы бүтөт, кайра жарык болот. Халк айткан сөз ар дайым анык болот. Шарпылдаган деңиз десек бул дүйнөнү, шагалык калкылдаган кайык болот. Ал кайыктан куланып түшсө дагы акыйкаттан тайбаса жарык болот. 40 күнү кит ичинде өмүр сүргөн кыраандын кыраанындай анык болот. Пайдасын ойлобостон элди ойлогон пайгамбар Юнустай тарых болот. Торго түшүп калса да чындыкты айткан тоо булбулу Токтогулдай аңыз болот. Миңдеген мигранттын атын өчпөйт, миңдеген министрлер кайып болот. Каңгып кеткен күндө да калкты ойлогон Карапайда Султан Бейбарыс болот ай. Эй, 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 баракелде. Але анда медер. Коркпостон элдин зарын биз айталы. Канжыгага башыбызды байлап коюп, токойдун өрт чалганын көрүп туруп, торгойлор бейпил учпайт сайрап коюп. Кебибиз кезегинде айтылбаса, кадырыбыз калбайбы камгак болуп. Чындыктын көзүн чукуп сала электе, чыгалы акмактарга айгак болуп. Балта жутар жорулар төбөбүздө, бакырып чыккандарды жалмап коюп, тилдерин кырча тиштеп көптөр жүрөт, көз көрүп көкүрөгү кайнап коюп. Чокою кече күнгүң унутулуп, чоңдордун жашоолору каймак болуп. Мына мукем, сен мына бир аялга жетпей жүрсөң, аларың экинчисин алмак болуп. Тоодо иштер сүйлөнчү жогору жакта, токол деген сөз турат салмак болуп. Болбосо мукемдей томсоруп талай жандар жүрөт, токол тургай токуму жок жайдак болуп. Келебестер жүрүшөт токолдойлоп, келечегин кыргыздын жайлап коюбай. Башкасын ырда, башкасын. Булак карасы аралаш шаар дүйнөдө, жакшысы жаманы да бар дүйнөдө. Теңдик күчү сакталбай калган жаман, эл үмүтү акталбай калган жаман. Учкун болуп ээрчитип бара жатып, урчук ташка чалынткан жалган жаман. Карапайым элимдин үмүт арткан, тайгак жолдо тагдыры тайган жаман. Заман жүгүн көтөрүп улуу кыргыз, зарын жутуп чет жака барган заман. Мусапырдын жамынып сары тонун, мигранттын макамын алган заман. Мигранттар толтурса казынаны, министрлер казынадан алган заман. 5 жыл кече кесилди абактыга, Бекназардай бекерден күйгөн балаң. Жалтак соттор кимдерден чочулады, жардан учту биздин уул, биздин жаран. Канча кыргыз чет жактын түрмөсүндө, тирүү жүрүп тозоктун дүйнөсүндө. Амал жоктон согушкан азгырылып, апалары боздоду мүрзөсүндө. Ошолордун укугун коргоп берер тийиштүүлөр келбейби бир чечимге? Ал эми груз 200 жүрөктү тилип-тилип, бир жыл ичи өчүптүр 300 билик. Таттуу кыял жетелеп эсен кетип, табыт келген аламат аза күйүт. 30 жылда жоготтук канча кыргыз, ойрон болду канча кыз, канча жигит. Мукем, бирде өзүң айткан чүрпөлөр Нургазыдай, балалыктын күндөрү бал татыбай. Эсейишкен ошол муун ушулдордун карегинен куюлган көз жашындай. Кыйырдагы мигрант тагдыр жолу кыргыз үчүн кылымдын орташындай. Мекенден тыш жүргөндөр ой санасы Нарсулуунун кусалуу каттарындай. Катарынан ажырабай жол издеген каркыранын канаты талганындай ай. Эй, баракелде, Медер Курманалиев, анда Мундусбек кыска кайрык менен жыйынтыктап бер. Медек, азыр заман болдуң, арман муң тыйылбаган. Зарын айтып ар бир жан кыңылдаган. Балапанын кулатып уясынан, бак башында чымчык көп чырылдаган. Башы балта, сабы жыгач душман чыгып, бак калдыбы бутагы кыйылбаган. Өзгө элде өксүгөн адамдар көп, өксүп өксүп көз жашы тыйылбаган. Миңдеген улуттарга малай болуп, мигрант көп, жашоосу кыйындаган. Сен 100-200 армандың айтып калдың, ал жүрөккө муштум болду тыйылбаган. Аның айтсаң, арманның күчөйт аттың, аның айтсаң, какырык каңырык түтөйт аттың. Кан күйгөн согушта да тегечеки, кайран кыргыз мынчалык кырылбаган, ай эй эй эй. Негизи акын үнү акыйкат үнү делген, акын тилиң акыйкат тили делген. Аттың ай, бирок бүгүн заман болду, аңдаган ар бир жандын жини келген. Камалган олжо кемдиң үндөбөдүк, аны какшап жатат ар бир жан тили келген. Өзгөрүү да өзгөрбөс ыйык нерсе, өзүбүздүн дүйнөбүздүн пири делген. Анда да биз аштырдайбыз, көштүрдайбыз, айырмасы бар экен кими менден. Баарыбыз байкуш болдук ооз ачпаган, баарысынын артык экен кими менден. Башына кылыч такаса да сындың айткан, башын кесип алса да чындың айткан. Акындык аруулуктун касиети, Алп Элмирбек устат өлгөн күнүң өлгөн, ай эй. Эй, баракелде, чоң рахмат. Мундусбек Усупбек уулу Медер Курбаналиев, чоң рахмат. Өгө мигранттар жөнүндө ырдашты. Мундузбек деген жигитибиз ар убакта жакшы айткан, министрлер кылбаган ишти кылып, мигранттар кыргызды багып жатат деген сапты айткан жигит. Томсорбой үйлөнөмү.